500 сом менен бизнес баштасам болбойт деп комментарийлер кыйла кычыды. Анан баягы намыс ойгонуп кетти да. Буга чейин мен бир канча адамдарга ошол аз эле акча менен ишкерлик интернеттен жүргүзсө болот деп үйрөтүп, көргөзүп жүргөн жайым бар да. Анан азыр ошол нерсени мен далилдеп койгум келип атат да. Бир айда ошол 500 сом менен мен бир ишкерликти баштап тургузуп, балким, бир 100 000 сомго чейин чыгарам. Колуман келер бекен? Силер кандай ойлойсуңар? Ушул жигиттин колунан келет болду экен? Жөнөкөй, карапайым айылдан чыккан чабандын эле баласы да, колдон келет болду экен? Кандай дейсиңер? Ошол 500 сомду 100 000 сом кылганга бир айдын ичинде болгон ресурстарымды, мүмкүнчүлүктөрүмдү колдонуп. Кана, оюңарды жазгыла комментарийге.